Жупту алдыңыздарга чакыралы. Касымбекова Алтынкүл, Туткушев Аалы. Толуп алыңыздар. Касымбекова Алтынкүл, Туткушев Аалы. Ой, айланайын эжем Алтынкүл, Бишкектин болдуң коногу. Аял киши баштабайт, сен баштагын дейт оболу. Конок биринчи баштаган, мейли, коноктун сөзүн угуп, мен биринчи баштап койсом болобу? Ал үчүн ушул калкыман кечирим сурап коелу. Биз өзү айтайын деген бир сөзүм жалган эмес, чындыкта. Эненин таманында бейиштеп эң кымбат баалайт турмушта. Демек, энелерди кадырлап эң кыйын деген баатырлар энеге кылган кулдукта. Биз да атайын эне деп сыйлап, өзүңдү биринчи сизди баштайт деп бир аз күтүп турдук да. Демек, сиз кезек берген соң, анан эр жигиттик кылдык да. Албетте, аял сыпаалык кылып биринчи эркектерди башташкан, бул дагы, калкым, бир нуска. А бирок Отунбаевадан бери карай аялдар баштайт кыргызды. Эми айтылсын бүгүн ой оңо. Ой, кече 3 күндөн бери айтышып, силер менен доңурдашты. Казактан эркек келген жок, үч аял бери кырдашты. Антсе дагы, карачың, айымдар бизге кымбатпы? Ой, айланайын эжекең, өзүңүз менен айтышпай, тигиң Амантайдын өңүн муң басты. Майра деген эжекем аттанып кетип, а дүйнөгө кыргыздын баарын ыйлатты. Өмүргөң өлүм кас экен, акынды дагы кыйратты. Аял менен айтышпай, аял менен тартышпай, сагынып жүргөн чагымда мени Бөрүбай акын жыргатты. Антсе дагы айтайын, төрүңүздө сен менен эрмектешиң болоюн, жаныңызга кошулуп, жанаша бирге коноюн. Азаматтың алам деп, Жеңишбекке барам деп, мага келип калсаңыз, кантип жолуң тороюн? Жеңишбек менен Азамат жетелеп жүрүп урбасын, сизге кантип жолоюн? Ой, мен аялы бар акынмын, ачыгын айтып коеюн. Ал енді сөзді бастайын. Қызыл тілді баптабай. Алыға жұп болдым, Алланың өзі сақтағай. Кетсем болды, халқымның ақ сенімін ақтабай. Ортаңа қайта оралдым, торғауыт сөзді топтабай. Алдыңа келдім, қызыл оттан аман қалған мақтадай. Естігенше даусыңды таусылды менің тағатым. Балапандай баласың, қанатын көкке қағатын. Сүйкімді бала екенсің, көргенде көзің тоятын. Өріктей бала екенсің, көргенде көңілің толатын. Шайнауға адам қимастан бітеудей жұта салатын. Азаматбек, Жеңішбек айтыс қылды мен айтып, олардан қалғаны қалжыңды алы тұрсың сен айтып. Семьялы бала екенсің, оны да қойдың жөн айтып. Мен сені қатты сыйлаймын, өз басымнан да бек артық. Алтын басты әйелден бақа басты ер артық. Алтын баштуу аялдан бака баштуу эр артык, албетте анын акын кантип таналат. Жаныңыздан отурам өзүңүз менен сабалап. Сиздей таланттуулар байкасам аз жылдан аздан жаралат. Албетте менин ырдайсыз баятан бери балалап. 30га чыккан акындар кантип бала бойдон калалат. Ой, бала болбой эр жетип элге кызмат кылсам деп мен дагы жасайм далалат. Эй, эр жигит чыкса эр болуп элге даңкың угулат. Кыйын болсоң албетте кылымдын элин кыйкыртып кыргыз деп элге чыңырат. Жаман болсоң эгерде жан баштап калат жыгылат. Эр жигиттен албетте алтын баштуу жанагың аялдардан туулат. Ошон үчүн айтарым, эне деген көзүмө тартылып турат башка элес. Эне деген ааламдан эч ким танбайт жакшы элес. Ал эми кыргыздын ыймандуу кыздары Жеңишбек мага жакты деп, Азамат андан ашты деп ар кимге кеп сөз айтчу эмес. Ал бирөөсүн таштап экинчисине аттап коюп каччу эмес. Азаматтан кийинки Жеңишбектен соң бүгүнкү мени да сулуу деп айтып атсаңыз, эки көзүңүздүн байкасам настройкасы жакшы эмес. Жана кече мен Карима менен айтыштым. Ал жолумду тосуп бүтөгөн. Бүгүн күмүш ай менен айтыштым, күчөгөн сайын күчөгөн. Жалаң аялдардан кутулбай арка башым түтөгөн. Тирүүлөй чайнабай жутуп ием дейт. Тигилерге караганда сиздин жутарыңызга ишенем. 34 акын катышып, азыр финалда калдык алтоодой. Акындар болот ар кандай, бирөөсү тегиз, а бири өңгүл дөңгүл аң тоодой. Эл турсаң эгер үмтетип, биз жатмак белек жалкоодой. Ой, түзүк эле баламын, сыртыман көрүнгөн менен аңкоодой. Эй, эмне дейсиң, калай? Экөөбүз калдык окшошуп Дон Кихот менен Санчодой. 100 кило мени деп коят, салмагымды айтып уялтып, көтеріп көрсе, алдымен бітірмейді қиял түк. Бұл сөзге құлақ үйренген Қазақстанда жиі айтып, сен секілді арық айғырдың белі жуан бие артық. 3 күн болдым ортаңда өтіп барам, күні ертең еліме жетіп қалам. Құрметіңе рахмет, халқым менің. Мұның бәрін еліме айтып барам. Азаматқа сөзіңді байладың деп жауап бермей, бұл сөзге қайтып қалам. Сонан соң Жеңісбекпен ойнадың деп тастады бір жаман сөз жайғып маған. Енді маған көз салып тұрсың дейді, көзіңнің настройкасы тайқып қалған. Үшеуіңнен көрмедім бірде олжа, осының бәрін қазақтарға айтып барам. Өсіп келатқан баласың қырғыздарға үміт боп, әзілдің айттым арасын жақсылыққа үгіттеп. 3 күннен бері қонақ үйде жатырмыз ғой үш қызың. Қырғыздардың жігітіне түтіліп жатырмыз түбіт боп. Өздерін сахнада мықтымыз дейді, ал былайша үміт жоқ. Өсіргенсің бұларды қалай ғана жігіт қып. Мен ойлоп жүрөм эмнени, а сиз каяктан баштап бермени? 3 күндөн бери үмүт жок, эр жигит болсоң кел деди. Ак адам мурун ат суугарбайт деген макал бар элдеги. Ой, тоодой эме, эмне жигиттик намыс мендеги. Мурда эле барат болчумун Амантай менен Жеңишбек, агалар кезек бербеди. Агадан кантип ашамын? Ой, айланайын, Алтынкүл, Ала Тоонун элинен алыс кеттиң, атагың азыр болсо карачы тетиги. Менин агаларымдын баарына бирдей капамын. Мурунку чыккан кулактан кийинки мүйүз аш эле. Буюрса, карап туруңуз, ашамын. Агалар ишке жарабайт. Буюрса, кечи айтыш бүткөндө эшигиңизди ачамын. Белгилүү болсун кабарың. Эмнени айтып жатат деп ойго түшүп баратат, ойлобоңуз аягын. Жана эле айтып кеттим го, менин бар деп аялым. Мен эшигиңизди кечинде атайын барып ачканда, жарк эте түшсө кабагың, белгилүү да чың алдыман кубанып тосуп аларың. Бүгүн элдер мага гүл берсе, жөн эле ошону алып барамын. Анткени кыргыз кадырлайт, эч качан чөп салбай көзүнө сыйлап алат аялын. Мен өзүмдүкүн айткан жерим жок, бабамдын айттым баянын. Ал казак деген кандай эл? Казак деген балдай эл. Издесем, бүткүл дүйнөдөн мага табылбайт экен андай эл. Мен казак деген асыл эл, казак деген баатыр эл, казак деген акын эл деп кээде ырдайм эркелеп. Чегинен чыгып акыны кыргызды душман деп айтса, бир аз коем желкелеп. Албетте, намыс талашып астананын төрүнө да барып келдим темселеп. Азыр да сизге айтайын: мен казак десең өлөмүн, казакты жакшы көрөмүн. Казактын орду үстүндөн ак калпак кийген төбөмүн. Билесиз да тарыхын элимден чыккан чөжөнүн. Казактарда шөже деп, кыргыздарда жөжө деп, анын бүт кыргыз билет өнөрүн. Ал казак менен кыргыздын ортосунда ушундай көпүрө болгон дегенин. Чөжөдөй болуп мен дагы көпүрө болуп берсем деп көп ойлонуп келемин. Албетте, кыргызды душман деп айтса, антип айтпа такыр деп чындыктын ырдаганга акым бар. Аны деле түшүнбөйт, казакты жаман деп айтты деп кыйкырып жүрөт акындар. Мен эңкейгенге эңкейем, ал атамдан калган кул эмес, а керсейгенге керсейем, ал падышанын уулу эмес. Ал сиз болсо кыргызга жыт алышкан алтынсыз, жылкы тийген уур эмес. Ой, казактардын жеринде, атасынын төрүндө кыргыздарды душман деп кыйкырып жүргөн бул эмес. Ошон үчүн калайык, кыргыз казак бир тууган деп ырдаймын башынан. Албетте, кыргыздын конокту сыйлоо пейилин Ысык Көл сымал ташыган. Коногум болуп келсеңиз, мен салтымды кантип жашырам? Конокту сыйлап алалы деп калкымды бүтүн чакырам. Кагылайын, калайык, алакан чаап койсоңор, конокко болсун чачылам. Ынтымагың экелдин апкетай ыйык болот биз үчүн. Ал мынабыл чапкан шапалак баарысы биз үчүн эмес, сиз үчүн. Рахмат дейбиз калкыма ынтымак деген иш үчүн. Сизге шапалак кылып жатышат казакка пейли түз үчүн. Кыргыз казак бир тууган, бир болгон түпкүң атабыз. Илгери караңгы доордо жашаган малдардан өткөн болчу тарыхты кайда катабыз. Азыр ачылыштарды көп жасап, далай ааламдын сырын ачабыз. Кыргыз казак кошулуп бизнести дагы үйрөндүк, түрктөрдөн дагы ашабыз. Кыргыз казак кошулуп ыйманды дагы үйрөндүк, керек болсо тетигин арабты дагы басабыз. Кыргыз казак кошулуп сооданы дагы үйрөндүк, сарттан да кыйын сатабыз. Кыргыз казак кошулуп саясатты да үйрөндүк, сайрашсак аны чачабыз. Бир гана кыргыз казак кошулуп бир тууганча жашоону үйрөнө албай жатабыз. Айткан сайын алы шабыттандың, үдөдүң. Сен жырлап отырған жақ кезде бір жылап, бір күлемін. Сүйетін бала екен ғой, шын жүрегімен бұл елін. Өзіңдей асыл ұлдармен өседі елің, білемін. Сен секілді ұлтжанды ақындардың бір едім. Еліме қайта барған соң еске алып сені жүремін. Аман болшы бауырым, қазақ деп соққан жүрегің. Айтыстағы сен едің, айбаттанған айбарлым. Тілеуші сөзді төктің ғой, қайраттана айбарлым. Өзіңдей болса бауыры, ежеңде болсын қайдан мұң. Осындай ұлды өсірген құрсағыңа қырғыз қайранмын. Бақтыңа біткен бал екен, сөйлемей ақ байландым. Гүлі боп алы жүре бер осындай ұлы тойлардың. Елжіреткен жүрегімді ер мінезіңнен айналдым. Кыска кайрат. Айланайын эжеке, дениңиз болсун саламат. Казактан бериң атайын калкымды келсең аралап. Албетте алыстан апам бүгүн телефондон сүйлөштүм, жеткирейин аманат. Аттанып үйгө чыгардан апакеме чал делем. Айланайын апакең айтышка бара жатам деп ак батасын ал делем. Ар сөзүнөн апамдын кулагымды сал делем. Айланайын. Уулум, эл чакырса бар деген. Апам мага кеп айтты, акыл сөзүн көп айтты. Билесизби, эжеке, менин апам эмнени айтты? Сен менин уулуң эмессиң, элдин болдуң баласы. Эл кубансын биринчи, андан соң мен кубанайын деп айтты. Апамдан батаң алган соң ташып кетип баратам. Анча мынча пастыктан качып кетип баратам. Ой, апамдың эстеп, сизди көргөндө бир аз жашып кетип баратам. Сиз дагы беш балага апасыз, андан асылын сөздүн жаратам. Баарынын болгон энеси, баарынын бар энеси. Эне баланы чөктүрбөй турмуштун экен кемеси. Мен энемдин айтып ырдасам, ар биринин жүзүндө тартылып жаткан чыгар дейм апаларынын элеси. Керек болсо алынында балкып баратат денеси. Андан эң кымбат эне жөнүндө мен кичинерээк айтайын. Энелерди даңктап айтышта Мирлан бакылдай бербейм ай сайын. 2 эле мүнөт убакыт бер, андан кийин кайтайын. Ой, баштайын анда биз анда, уксаңыз, эже, сиз анда. Мен айбан аттардан тоокту алып көрсөм мисалга. Жем издеп жүргөн тоокту жем издеп дөбөт качырды. Канаты чала тиштелип, какылдап тоок бакырды. Чырпыкка кирип корккондон чыкпастан 3 күн жашынды. Эгерде ошол тоок ордунда жөжөлүү тоок болгондон окуя болмок башкараак. Өзүнөн мурун жөжөсүн дөбөттөн тоок сактамак. Балдарың үчүн дөбөткөң өзүн салып таштамак. Тоок менен жөжөнүн сүйүүсү болсоң анчалык, эне менен баланын сүйүүсү болот канчалык. Жетпесе делең акылым жетишинче аңтарып, сиздей эң кымбат эне жөнүндө эрги ырдың ою айталык. Эмиң айланайын доң, алтын күл, алтын күл, менин алтыным, апамдай болгон жаркыным. Атайын келдиң бу жерге, сөзүмдү кабыл алчынын. Агайын элдин ичинде каймагын сөздүн калкыдым. Апамдай болуп сиз турсаң, жылдыздай болуп жаркыдым. Эл ичинде ар дайым эсен болуп жүрүңүз, ден соолукта түбөлүк бекем болуп жүрүңүз. Мындан ашкан буйруса, чечен болуп жүрүңүз. Кудай таалам буйруса, чыгарсын Кудай бейишке. Эки дүйнөң эч качан бата көрбөңүз кейишке. Эгерде казак ичинде капа кылса башкалар, сизди кадырлап сыйлар мен исте. Анткени кыргыз деген бүтүндөй пейили тунук тегизде. Кыргыз деген силерди кучагын жайып алышат. Кыргыз деген силерге алыстан кулак салышат. Күн түндүзү барып үйүнө жай намазын жайышат. Оңолуп кетсең экен деп казакка дуа кылышат. Жоголуп кетсең экен деп башына келчү бардык элдин азапка дуа кылышат. Маңдайыңдан ошондой Курманжандын урпагы кымбаттуу кыргыз турушат. Анан сизге айтарым, келечегиңиз кең болсун. Маңдайыңда жаалаган ак калпак кыргыз эл болсун, кадимки казак эл болсун. Кыргыз казактын кол чабуусуң өзүңө дайым дем болсун. Эсен аман жүрүңүз, эркин өмүр сүрүңүз. Мындан аркы бактыңыз Ала Тоо менен тең болсун. Касымбекова. Атыңды, жаным, естушем, Алы деген бұрын тек. Жырыңа кетті көңілім, тыңдаған соң бүгін кеп. Анаңыз жайлы жыр төктің, айтылар елге сырым деп. Мен де бір анаң болайын, маңдайыңды искер күнім деп. Қолыңды сенің алайын, ел үшін туған ұлым деп. Орундалып барататай, мен өгүнү көргөн түшмүн да. Дагы бир болду, мен 50 жашарып барам 100 жылга. Ой, алтын күл деген карачың, атыдан алтын турбайбы, затыдан алтын турбайбы? Кудай таалам буйрусаң, алтындуу болдум 100 кило. Баракелде, Аалы Кучук, Алтын Күл Касымбекова. Биринчи жуптун алган упайларын айтып өтөлү. Жеңишбек Жумакадыр, 59 упай. Саргашка акын.